ушуга окшогон миңдеген тагдырлары талкаланган жүздөгөн адамдар, кайгырган үй бүлөлөр силерди кечиреби? Камчыбек Кыдыршаевич, кыргыз элинин ырыскысы болгон кыргыз нефтегаздан 4 миллиард 175 миллион сом урдаганыңызды салык кызматы тастыктады. Схемалардын баарын чийип берип, фактынын баарын көрсөтүп берип, текшерип чыгып, аудит кылып чыгып туруп, анан кийин тастыктап туруп элдин алдына жайып койду. Бул билинген, сиз кылган жорук кылыкчылыктардын баардыгын билингени, билинбегени канча? Айт намазына барып, ошол жерде отуруп, такыяны кийип, сакалды коюп, эми сакал өстүрүш үчүн эч кандай менеттин деле кереги жок, билесиңер. Сакалыңды кырбай койсоң эле сакалың өсүп калат. Анан ошентип сакалды өстүрүп, анан момун мусулмандын кейпин кийип, анан карапайым элдин катарында отуруп алып, башын ылдый салып, намаз окуган киши болуп, анан чыгып баратып, анан капысынан эле бир блогери кичинекей микрофон сунак алып, анан ошол жерден элибизге, жерибизге, анан билип билбей кылган күнөөлөр үчүн кечирим сурайм, ана мына деп жалпы кооз сөздөрдү сүйлөп, анан ушундай жооп бериптир. Кыстырма, дагы бир кыстырма. Ничүн мен Ала Тоо аянтына келип атам? Мына бул жакта Чыңгыз Айтматов турат, арт жакта Манас атабыз турат. Кыргызстандын борбору Бишкектин чок ортосунда турам. Бул жака келгендин себеби мага дайыма жазышат да. Бул сен Айтикеевтер силер ушу алыста жатып алып эле кыйын болосуңар, тиги бу деп калышат. Анан сен Америкадан Кыргызстанга келиш үчүн бийликке жагынып жасап атасыңбы деген сыяктуу көп сөздөрдү, комментарийлерди окуп калам. Мен ошолорго жооп беретим да. Болгондо дагы Бишкектин Ала Тоо аянтындамын. Түз эфирге чыгып атам деп мен ушул жерге келип жооп берип атам. Анан жанагы миңдеп жүздөп жазган Ташиевдин хейтерлери бар. Эми ошончо миллион болгондон кийин арасынан бир 1000 чакты, 2000 чакты, 3000, даже 10 000 чакты хейтерлер чыгат. Это нормально. Нормально. Анткени киши тартипти коргомуш болуп, коррупцияга күрөшмүш болуп, тияк биякта тартип орнотмуш болуп туруп, бир бөлүгүн чөнтөгүнө кытып, адамдардын тагдырын талкалап, анын баарын элге көрсөтпөй, өзү болсо коррупцияга каршы күрөшүп аткан киши болуп туруп, анан ошентип элге жагып алган. Бул жагы тамаша эми. Бул жагы мындай тамаша дегенде мен казактын маанисинде айтып атам да. То есть бул укмуш эми, керемет бул жагычы. Эми бүгүн айтып атат, ал киши айтып атат. Мен дейт, мени жала жаап дейт, каралаган адамдарды орозо айттын урматына кечирдим дейт. Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич, сиз бизди кечиргидей сиз кимсиз? Сиз касамкорсуз, сиз уурусуз, сиз мамлекетти тоноп, бүлгүнгө учуратып, аз жерден стабилдүүлүккө тоо келтирип кое жаздап, айыбыңызды билинип, аныңыз билингенден кийин сыртка качып чыгып, анан кийин ал жакта чыдабай кайра качып келип, могу жерде корголоп, анан эки жакта ары бери жүгүрүп, саясий манипуляцияларды жасап, этегинде ошонун баардыгын динге шылтап, анан кийин хейтерлериңиз аркылуу орозо айында, улуу орозо айында унчукпайт, дебейт, айтпайт дегизип, комментарийлерди жаздырып, бир байкуштун кейпин кийип, ошол жерден дагы саясий упай топтоп аткан бир адамсыз. Сизчи? Анан сиз айтыпсыз, кечирдим мен тиги бу депчи. Биринчиден, сизди ГКНБнын застенкасында каза болгон Марат Казакбаевдин арбагы кечиреби? Алардын үй бүлөсү кечиреби? Сизди сиздер жанагы баса калып туруп, мүлкүн тартып алган, куру кол калтырып, жылаңач калтырып, этегинде инфарктка жеткирип, өлүм тапкан Журат Абдуллаевдин арбагы кечиреби силерди? Силерди жанагы банкир СМБда камалып, анан өзүнүн астына алган банкир, ошонун арбагы кечиреби силерди? Силерди тагдырын талкалап, барып сабап, көрбөгөн кордукту көрсөтүп, азап тозоктун баарын көрсөтүп, көз жашын көлдөткөн Имамидин Ташевдин апасы кечиреби силерди? Ушуга окшогон миңдеген тагдырлары талкаланган жүздөгөн адамдар, кайгырган үй бүлөлөр силерди кечиреби? Камчыбек Кыдыршаевич. Жанагы канчалаган ишкерлер, ошол Журат Абдуллаевдин үй бүлөсү, дети Габайнын ээсин айтып атам. Шаршенбек Абдыкайрымов канчалаган бизнес империянын баарын түптөп туруп, сонун кылып туруп, экономикабызга салым кошуп аткан Шаршенбек Абдыкайрымовдор. Жана дагы ушуга окшогон жүздөгөн ак мээнети менен тапкан нанын тарттыра берген, өздөрү талаада калган, арып, азып, бозуп, качып жүргөн, алды өлүм таап, аркасы решеткада отурган, ортодо үй бүлөсү, бала чакасы көрбөгөн кордукту көрүп аткан
көптөгөн оордук көргөн адамдар сизди кечиреби? Мына ошол жерде, маселе ошол жерде. Ошол эле учурда Кыргыз элинин ырыскысы болгон Кыргыз нефтегаздан 4 миллиард 175 миллион сом урдаганыңызды салык кызматы тастыктады. Схемалардын баарын чийип берип, фактынын баарын көрсөтүп берип, текшерип чыгып, аудит кылып чыгып туруп, анан кийин тастыктап туруп элдин алдына жайып койду. Бул билинген, сиз кылган жорукчулуктардын баардыгын билингени, билинбегени канча? Жана бир туугандарыңызды, жээндериңиздин, балаңыздын көпкөнү, элге кылган мамилеси, жана ийниңиздин отуруп алып туруп, оозун чоюп, ар кайсысын сүйлөгөнү, миллиондогон акчаларды барып туруп казинолорго уттурганы, ошого окшогон нерселердин баардыгын кылып туруп, анан кийин сиз бизге кечирим бере турган адамсызбы? Сиз кайсы бетиңиз менен кечирим бересиз? Сиз кечирим сурасаңыз болот, бирок кечирим сураган менен кечирилбейт ал нерсе. Шариятта, мен динден жакшы кабарым бар жигитмин. Шариятта элдин ырыскысын уурдап тоногонду, адамдардын тагдырын талкалагандарды каракчы деп коет. Эгер ошол каракчылар кокустан өлүп калса, аларга жаназа буйрубайт дейт. Хадис бар ошондой. Алардын күнөөсү кечирилбейт дейт. Адал мээнет менен тапкан акысын тартып алсаңар, анан кийин ошол силерге кек сактаса, ал адам кечирменче мен силерди кечирбейм дейт. Ушунун баардыгын билесиңер, урматтуу туугандар. Анан кийин туруп динге жамынасыңар. Анан айтасыңар ушундай улуу айда орозодо жаман сөз сүйлөө тиги бу деп. Ошондой адамдаргачы. Каракчылар үчүн эмес ал хадистер. Боорукерлик, ырайымдуулук деген нерсе ал каракчылар үчүн эмес. Мамлекетти тоногондор үчүн эмес. Ал анча-мынча майда чүйдө билинер билинбес кемчилик кетирген адамдарга айтылган. Кемчилик кетирген ошонусун тоо деген момун мусулмандарга айтылган. Урматтуу туугандар, мен ушул жерден биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаровго кайрылат элем. Урматтуу президент мырза, сиз дагы да болсо буга чейин канча айкөлдүк кылдыңыз, канча жумшактык кылдыңыз, боорукерлик кылдыңыз. Сиз адамгерчилигиңиз бийик, жүрөгүңүз таза, кемеңгер, кеңпейил адамсыз, айкөл адамсыз. Бирок ошол айкөлдүгүңүз айланып келип туруп, ушундай монстрлардын чыгышын алып келди. Анан кийин бүгүнкү күндө булар келип туруп, азыр динди жамынып, бүгүн айтнамаста бир нерсенин башын кылтыйтып койду. Эртең Курман айт келет, Курман айтта дагы бир нерсенин башын кылтыйтат. Эртең болсо Норуз келет, Норузда дагы бир нерсенин башын кылтыйтат. Ушинтип барган сайын элдин арасындагы немесин, элди манипуляция менен алдап, анан кийин ар кандай саясий ходдорду жасай берет. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен тарых үчүн айтып коеюн сизге кайрылуу катары кылып атам да. Бул киши эч качан оңолбойт. Бул киши эч качан сизге жакшылык жасабайт. Бул киши вообще-то Кыргызстанга жакшылык жасабайт. Эгерде жакшылык жасаса, жанагындай ачкөз, касамкор бир жаман иштерге бармак эмес. Бир адам ошондой нерсени кылгандан кийин ал канчалаган адамдар кусуп берип атышат, канчалаган адамдар мыйзам алдында жооп берип атышат. Бул киши дагы мыйзам алдында жооп бериш керек. Эгерде сиз айкөлдүк кылсаңыз, ошол айкөлдүк эртеңки күнү Кыргыз мамлекетинин, Кыргыз элинин тагдырына балта чапкан бир окуяга алып барбайбы деп мен чочулап турам. Урматтуу президент мырза. Ооба, кечиримдүүлүк жакшы, айкөлдүк жакшы, бирок мамлекетти башкарган адам бир гана айкөл болбостон, кээ бир учурларда мыйзамды катуу сактап, кардуу болушка дагы аргасы болот. Сиз ушуну унутпаңыз. Сиз жалпы 7 миллион элдин башчысысыз. Ошону эске алып, ошол элдин, мамлекеттин тагдырына жоопкер адам катары чечкиндүү чечимдерди кабыл алыңыз. Сизден өтүнүч. Урматтуу туугандар, урматтуу кыргыздар, урматтуу түшүнгөндөр, бул адам канчалаган адамдардын тагдырын талкалады. Канчалаган адамдардын бактысына балта чапты. Мен дагы Канчыбек Ташиевдин укканда иттин кулагы чыдабай турган жоруктарын билем. Бирок ал нерселерди айтканга менин адамдык, абийирим, жигиттик намысым жол бербейт. Ошон үчүн ал нерселерди мен Кудайга койдум. Ал эми жеке адамдар менен болгон маселеси. Бирок бүгүнкү күндө мыйзам алдында кетирген кемчиликтер үчүн, кылган каталар үчүн, кылмыштар үчүн бул киши жооп бериш керек. Бул киши мыйзам алдында жооп бериш керек. Аз жерден төңкөрүш кылып кое жастап, мамлекетти бир күнгө учуратып сала жаздады. Ошонун баардыгын көрүп турдук баардыгыбыз. Аз эле жерден калды. Кудайдын көзү түз экен. Ошол убагында президент Садыр Жапаров чараларды көрүп, кырдаалдан аман-эсен алып чыгып кетти. Бирок мындай адамдар тыныч жатпайт. Бул кишинин ичинде курту бар. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, бул кишинин ичинде курту бар. Бул айкөлдүк, кечиримдүүлүк дегенди түшүнбөйт.
бул убактылуу момун болуп минтип турат. Убагы келгенде көрөсүз, жыландын башын кылтыйтат. Дагы бир жолу орозо айт майрамыңыздар менен куттуктайм. Айтыңыздар марик болсун. Эртеңки кирип келген Нооруз майрамыбыз жакшылыктын, жишанын алып келген жакшы майрамдардан болсун. Көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар. Мен Кыргызстандамын. Дагы бир жолу айтып коеюн.